Жок, кызыл башта түзүлүп алган бирок. Түзүлүп алган бирок, өзүнүн эметти, резко токтоптуп арттым деп. Өттү. Кызыл башта качты. Жок, вагон алган бирок кызыл баштан, туурабы? Кызыл баштан вагон алды да, бул. There's a train coming. Oh, he's gonna hit that son of a bitch. He's gonna fucking hit him. Oh my fucking god. Holy fucking shit.